бисмиллахи алхамдулиллах аа анда бүгүнкү тема кыска нуска балдар ортодон чыгып эле бир тийип деген үчүн макул болдум чындап чарчадым өзү мыну омурткам ооруп грыжа белим ооруп кыска нуска сүйлөп жол тартайлы бүгүнкү сабактын темасы эң жаман айбан эң жаман айбан жөнүндө сүйлөшөбүз бүгүн өзүңүздөр айттыңыздар карышкыр дедиңиздер тоодо жашап бирок карышкырдан да ең жаман айван бар екенін билбегениңиздерге мен таң қалып атам билбей белеңиздер біліп аласыздар бүгін мысалы қарышқыр эмнеси жаман сіздердің малыңыздарга жылқыға қойға эчкиге уйға топозға қол салгандыгы менен жаман туурабы малыңыздардың санын башын азайтып қояды құрсағын жарып кетеді ошонусу менен эле жаман болды бүттү Адамға кол салган учур болдубу ушул убакка чейин жок туурабы Uğup alaslar, tiyakta kol salıp dur. Bir o hiç kim. Dalil yok. Allah öz ayetinde sallallahu billah. Yüde eğer de Kur'an'ın kotorması bolsa, barıp El-Enfal degen sürü var. El-Enfal degen. O şunun 22. ayetini açıp okun. 22. ayetinde Allah da Allah sallallahu billah. İnne <laughs> şerre beyn <tık> Allah'ın cumu, bukmul ladin, la yağilun. Sadece Allah'ı lafiz. Allah'tan aldığında en injeman ayvanat. Allah'tan aldın Allah şun çalık cikur gün, Allah çalık karın tük gün, Allah şun azaptağısı gelgen, injeman ayvanat var. Al. аллахтын жатқан сын сыноолоруна беріп жатқан ырыскысына нематтарына көз ашылбай, шүгіршілік қылбай, соқыр дүлөйлүк менен жашаған адамзаттан өткен ең жаман айбан жоқ дейді аллах Қарашқыр жақшы эй карышкыр жаман дебегиле анткени аллах таала карышкырды кімге жөнөтөт ал малының зекетин чыгарбаган жашоосунун зекетин жашоосунун зекетин чыгарбаган адам баласынын жашоосунун зекети ал бир күндөгү беш убак намазды окуу жамаат менен малынын зекети ал бир өлчөмдөгү бериле турган акы ушуну чыгарбагандарга карышкыр айтат мен жөн келе бербеймин аллах тараптан зекетин бербегендердин малынын курсагын жарып кеткени келем дейт бөөрү айтат мұны? Қарышқыр айтат эй жаман дебегиле аны жакшы Ең жаман айбан ал Аллахтың берген ырыскына шүгір шүгүр кыла албаган оңдып, оңдоп түздөп намаз оқи албаған ырыскы берип атқан күнді шығарып қайра батырып түнді есал ал деп бізге сунуштап атқан ақыл бам парасат ес, ден солық ауа беріп атқан аллах тааланың бір жана бар экенине ақыл жүгіртпей, дүлей соқұр болып жашап жатқан адамдан өткен ең жаман айбан жоқ деп атады. Сіздер азыр келдіңіздер. келдиңиздер келдіңіздер. жубайларыңыздар қыздарыңыздар апаларыңыздар келе жоқ. жоқ андықтан сіздер үйіңіздерге ошол апаңызға қартайып қартайып қалған жубайыңызга уул қызыңызға Aytı parçu elçi siz size mazır. Şu dedi ukan nersen. Sizde <laughs> i̇şte mi oynuyorsunuz? Ama ne cüktül batat? Anıktan Allah Teala öz ayet nasıl oldu bile? Ya ayyuhalladin aman istajibu lillah istajibu <laughs> lillahi ve lil iza İsa lima yuhiyikum. <laughs> Sadaq Allah Allah'ım. Anıktan ey iman getirgen bendelerim deyit Allah. Ey iman getirgen bendelerim. Allah Teala'nı Пайғамбарды жана, аның олған пайғамбар, бадса, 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 аллах жана анын элчиси болгон мухаммад пайгамбар сілерге эң мыкты жашоо тартуулап атса эң мыкты жашоо сунуштап атса эң мыкты ырахат тартуулап атса сөзсүз түрдө кабыл кылгыла да аллах менен анын элчиси болгон мухаммад пайгамбардын чакырыгын деп атат субханалла аллахтын анан пайгамбардын чакырыгын кабыл Бүгін сілердің айылыңарға атайын аллахтын бір жана бар екенін, пайғамбарымыздың ең ақырғы пайғамбар екенін, пайғамбар табыштап мұрас калтырып белеке таштап кеткен дин ең ақырқы ислам дин екенін, Аллахтың алдынан пайғамбарға 23 жылдың жылдын түшкен түшкөн китеп ал куран екенін, инсандың бұл жашоодогу жашоосунун зекеті бир күндө оуктурган беш намаз екенін, чынығы мусулман эркектер жиналып намаз окуй тұрған жер бир гана мечит экенин түшүндүрүш үчүн алыстан ат арытып момундай болгон аллах жолундагы дааватчылар келди айылыңарга бүгүн қабыл ошолорду кабыл алгыла аллахтын жана анын пайғамбарын чакырыгын булар азыр силерге алып келди жүргүлө деп алынын жетишинче айтып берип атат ошолордун катарында мен да бир тийып өтүп кетип баратам мен эскертип айтып атам стажийба кабыл алгыла себепчи болды өзүңөрдүн кулунуңар альберт деген бала Алла ыраазы болсун кайра кайра чалып ортодон чыга калып жок биз жака өтөт экенсиз биздин жолдон өтөт экенсиз өткөрбөй коебуз дегенсип тосуп алды кирдик мынакей аллахым ыраазы болсун карабайсызбы

қолы қалтырап, қолында қолынан рюмкасы түшпей өліп қалған ақсақалдарды көрдік. аллах таала менен пайгамбардын чакырыгына жоу бербей жүрүп э деп қол сілтеп жүріп аллах ошол кишинин өзү менен жүрөгүнүн ортосуна чоң парда тартып койгон жүрегі аны башкара албайт Аны нафсы башкарып калган аны нафс башкарып калган аллах жүрөгүбүз менен өзүбүздүн ортобузга тосмо тоспосун егер тосмо тосылып қала тұрған болса анда құдай урду дей бер айылыңарда жетим жесирлер барбы атасы өтіп кеткен жетимдер бар да баралына жете элек бойго жете элек жубайлары жесир калды да туурабы пайгамбарыбыз саллаллаху алейи асалам эмне деди мен мен дейт пайғамбар жетимди кепилдикке алған үмметім менен бейиште момундай боламын деп сөмөй мен ортоңку қолын көрсетті жетімге жардам берип жардам колун сунуп аны кепилдикке алган жесирге көмөк р көрсөткөндөр жөнүндө пайгамбарэмне бир укмуш сөздерді айтты болды ал түшүнүктүү ал эмне жетім жетим анткени шарият чектеп қойған алла өзү айтты пайгамбарыбыз өзү деп түшүндүрдү адам затта атасы өліп қалған ал жетім болады ә? адамзатта атасы өліп қалған ятим ятим деп эсептелет арабча ал жетім болып есептеледі ал эми апасы өліп қалғандар ана латым дейт шапалакчы дейт шапалақ жегіш дейді дейд. ана латый апасы өліп қалған анткени ал өгөйгө үйлөнөт шақ шақ этип чабат өгөй өгөй балдарды апасы өліп қалған балдарды латым деп шапалақ жегіш дейт атасы өліп қалған апасы өліп қалғандар жөнүндө түшүнүк бердім бирок ал ұғып коюң жетімге қошылбайды. Нақта жетім, нақта тоголок жетім, ата бар тұрып, ата бар тұрып, диний тарбия көрбеген бала ал нақта жетим деп есептеледі ошол Сіз балаңызды нақта жетим қылып чоңойтуп атасыз анткени сіз аға намаз үйрөтө албай атасыз Аға курандан сабак бере албай атасыз ата курандан сабак берін десе сиз өзүңүз курандан сабак алган эмессиз билбейсиз дагы демек ушунун өзү балдарыңызды өзіңіз тирүү туруп жубайыңыз тирүү туруп аларды накта томолой жетим кылып чоңойтуп атасыз ата эне тарбиясы тайкы болуп өзү динден маалыматы жок болуп жашап атабы демек ал терүү туруп балдарын жетим кылып чоңойтуп атат мындан өткөн чоң кордук мындан өткөн чоң жоготуу жок да чын айтканда эң чоң жоготуу ушул аллах тааланын берген ырыскысына шүгүр кылып жашайлы разы болушубуз керек алла тааланын жазган тагдырына разы болушубуз керек мына былтыркы ыйык рамазан айды тутуп өткөрдүк да туурабы былтыркы ыйык рамазан ай ар кимге ар кандай өзгөчө өттү да мисалы карантин пандемия үйдөн чыкмай жок мечитке келбей мурда келбей жүргөндөргө табылбай эле калды а табылбай эле калды ал эми бул мечит чыныгы эркектердин үйү эркектердин ичинен масжид бул мечит ар бир такыба инсандын үйү бул ар бир такыба инсандын үйү жүрөгүндө дарты бар деп кол шилтеп койгон адамдар кире албайт бул жерге бул жерге чыныгы эркектер анан чыныгы такыбалар кире алат кагылайын сарыташтык туугандар аллахым силерден ыраазы болсун мына ыйык рамазан айы жакындап калды быйылкы рамазан айы быйылкы ыйык рамазан айы былтыркы ыйык рамазан айынан көп нерсеси менен айырмалансын былтыры үч эле сүрө билет элеңиз бүгүн ошол үч сүрөнү онго көбөйтүп отуз сүрө жаттаң рамазанга чейин башкача рахат тартасыз былтыры сиз бир эле жолу ифтарлык өткөргөнсүз быйыл ошону дагы көбөйтүң он жолу ифтарлык бериң жетимге садака фитириңизди берің. же даға ашықша бір бир кайрымдуулук кылың өтсін. Таптақыр, таптакыр башкача өтсүн аллах тааланың бізге берілген ырыскысына ұразы болуунун бір бұрчы, бір тарабы Өзізге келіп жатқан ырыскыдан бөліші. Пайғамбару салаллаху алейхи мындай аллах тааладан рываят қылып аллах өз сөзінде, من لم يرضى بقضائي ولم يصبر على بلائي فليخرج من بين السماء والأرض وليطلب ربا سواي الله حتى كم من جازب قويغن تقدر ما رازب البصة كم جشودار غندي ولا تطورا بجشنا قجرولة كم در برون جوايوت эми келин алып чайын иче турган мезгилде кетип калды деп ушундай наалыйт кимдир бирөөнүн жолдошу өтүп кетет кимдир бирөөнүн кызы уулу кимдир бирөөнүн ата энеси өтүп кетет небереси өтүп кетет наалыйт жанагы сөздүн башында козгогон карышкыр кимдир бирөөнүн эми кулундай турган бээсин жарып кетсе сенин чалакылыгыңдан ушуну бөрү тиз салды деп балаңызды ого эле мисалы какшаткан күндөр эсте мисалы аллах таала тағдырға жасқан болса, бары болады да баары болот кимдир бирөө жолдон чыгып кетти унаа кырсыгына учурады дагы бирөө ар кандай ким менин тагдырым мен жазган тагдырга ыраазы болбосо Кім мен түшүргөн сыноолорго сабыр кыла албай наалый болса анда айтып коеюн дейт аллах таала асман менен жердин ортасынан шығып кетсін дағы менден башқа құдайды таап сыйына берсин деди қолдан келе ушундай колдон келбейт кагылайын бир туугандар жашоого ар кандай сыноо келет дааматчынын сиздин мечитиңизге келиши дагы сизди мечитке чакырышы дагы аллах тааладан келген сыноо деп билиң кечеэ эле келишти эле дагы келип алыптыр дебестен токтоп тур өткөндөгүлөрдүн сөзүнө анча түшүнбөй калдым эле кичине жүрек отырбай калды эле мунусун да бир жаңылап коеюн жүрөктү де тұрып келін қайра мен қарыздан құтылдым мен сиздерге айттым жеткирдим Алла тала кыямат сары ташқа барган жоқсың десе мына ушу бүгінгі тасманы ертең алланың алдында мен дәлел кылам алып келген балдарды да дәлел кылам шақырған альберт мырзакар алып келген деп бүт барын айтам мен құтылып атам қарыздан сіз келиң эми қарыздан кутулуш үшін келиң сіз дагы Ертен, аллах таала мүлк сүресіндегі, бізге әлі али бара элек жагыбыздан кабар берген аяттағы айтылған адамдардың тобуна кошулуп калбайлы мүлк сүрөсү жаттап окуп жүрөсүңөр бүт баарыңарушундай аят барбы Егерде таразада жамандығы салмактуу шығып Allah taraftan al insanlar tozoko buyurulup alar tozoko taştalı batsa o şunda tozoko sürüp gürücü perişte siler emni için tozoko çoğu atasınlar. Tehidikler koşup emni için beş tık bol goncaksınlar. Emni alardın, beşge girip çatkanlardın aylığına, göçesine, aymağına, üyüne gelgen hey, beş var, tiyakta tozok var degen eskertücü gelgen emez bile. Gelgen be. Darbazan'da çertip, meçitke çakırgan, namazga çakırgan, damatçı eskertu için gelgen emez mi? Dip, surayt hazin, tozoka aylap gürüşü perişte. O şunda alar, kalu, bela, qad jâ'ana nadîrun fekezzebine, ve kulna ma nezzelallahu min şeyin in antum illa fi dalalin kabir. Kelgen, kelgen bizden iyi göt ağa. Göçaka kelgen, yeşikimde kakkan, маңдай уруп сүйлөшкөнбүз жүр мечитке деген жүр мен менен дааватка деген жүр мен менен намазга деген келе мына китепти берейин сага окугун ушуну деген жүр мен сага тамга таанытайын бүт баарын айткан каяктагы уламышты айтасың э койчу э каяктагы жомокту айтаың ким барып келди тияка эй дегенбиз жалганчысың дегенбизкуран дейсиңби каяктагы жомогуңду айтпа Anı Muhammed kol meneline cazı valgan. Deep kele kele biz. Allah asmandan kitap çürgün emez. Sen jalgançısın. Sen oytu onu genelde müntübile çüyle batasın. Adaşı uçu men emez min. Adaşı uçu sensin. Özündün üyündü tappay. Arıgümdün üyün çetip yürgen sensin dep. Damatçını kele kelep şıldın dağın biz. Anı milletin bol Ve kalu. Lev kunna nesma. Ou na'qil. Ma kunna fi ashabis sa'ir. <laughs> <laughs> алар дагы сөзүн улантат деп атат аллах таала ошондо ошол дааватчы менин тоң моюндугума менин кежирлигиме менин келесоолугума теңелбестен дагы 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 айтып жүрөгүмдүн кылдарын чертип дагы түшүндүрө бергенде деп атат мага уккулуктуу кылып сүйлөп ақыл деңгээлиме жараша сүйлөгөндө мен бүгін тозақұлық болбойт элем менин тозокулук болушума ошол дааватчы күнөөлүү дейт эртең ошентесиңер силер сен атаңдын жақасын асыласың Сенің жакаңа балаң асылат жубайың асылат ұлың асылат балаңа никелеп алып берген келиниң де асылат ошол учурда не болот

Бір туған бір туғаннан қашып қалады. менден сооп сурабаса екен менден колдоо сурабаса екен деп ва, өміхе, ва, апасы мен атасынан қашады ей e, балам қағылайын. Көкірегім саға азық, қойным саға, бешік қолтығым саға, жастық болбоды беле деп апасы айтса атасы о ұлым, желкем саға уна а беле бейішке кіріп атыпсың бізге дағы аллах таала менен біздің ортамызға арачы түшіп бере албайсыңбы деп сұрабасын деп баласы атасынан апасынан качып ошонда ата өзүнүн жаздыкташ жарынан балдарды удаа уда уул кыз аралаштырып төрөп берген жубайынан алмончоктой болгон уул кызынан карачечекей кызынан небересинен качып калат анда ннасинаи Өзім ғана, өзімді ғана құтқарышым керек керегиңер жоқ силердин мен өзім ғана құтылсам болды деп қала тұрған учур келеді. Қағылайындар. мынабул ол жөндөн жөнден эле құрылып қалған жоқ. Бұл мечит сажда қылсын, ушул жерде даават болсын, ушул жерде таалим өтсін, ушул жерде Құран тилаат болсын деп құрылды бүгін аймағыңыздарға дааватчы келді дайым келіп тұрады. Өзіңіздерден чоң топ түзілсін, чоң топ түзілсін. бир чоң жамаат түзүлсүн ал кандай жамаат ал жамаат ең мыкты жамаат дүнйөдө андан өткен мыкты жамаат болбойт аңчылар жамааты бар чөбөрү менен карышкылды өлтүргөн спортсмендердин жамааты бар ушундайбы улакчылардын жамааты бар Бірок, дүнйөдө эң мықты жамаат бар ал аллах өзі

Ең алғаш өзүңөр жақшы иш жасап ошол жакшы ишке өзүңөрдү чакыра билген эң алгач өзүңөр жаман істен тыйылып анан өзгөлөрдү ошол жаман істен тыя билген адамдар үчүн жөнөтүлгөн сілер эң мықты жамаат болдыңар деп дауат бөлімін айтып атат дааматчыны сизди айтып атат кагылайын аллах өз тілінде, аллах өз сөзінде Құранда сізді мақтап өтті эми мақтағанға жараша аллахтын мақта татықты болып ошо ең мықты жамааттын арасында мен да болып қалайыншы деп ба? Бәліғу кылбайсызбы аниаая әйе, пайғамбару алейхи салам менден бір сөз болса да жеткирип қал. менден бір сөз болса да үй бүлөңө жеткирип деп атады. Бұна бүгін қайтылған сөзді жүбайыңыз айтың уулуңузга айтың қызыңыз айтың мал деп жүрүп эле мал болуп калбайлы көрсө дүнйөдөгү эң жаман жандык эң жаман айбан же <coughs> аялына намаз үйрөтө албаган же уулу менен кызын намазга жыгыта албаган же уулу менен кызына куран үйрөтө албаган ата менен эне дүнйөдөгү эң дүлөй сокур эң жаман айбан алланын алдында ал адам экендин таалим бере албаган адам экен деп үйрөтүн келиңиздер туугандар аллахым баарыңыздардан ыраазы болсун окуган намазыңыздарды аллах таалам кемчиликсиз кабыл кылсын бүгүнкү жыйыныңыздарга аллах таалам береке берсин аллах таалам баарыбызга инсаф хидаят берсін. уккандарыбызга амал қылып жашашты аллах баарыбызга насип этсин ұқпағандарға укпагандарга жеткирүүчү эң мықты дааватчы қылсын. аймагыңыздарга келген дааватчыны қайра кайра ушул айылды ушол аймақты Еңсеп көксөп сағына турган қылып ұзатып койгула Еңсеп көксөп сағына тұрған, қайра қайра келе тұрған өзгөлөрдү дагы ошол жаққа, табыштап сунуштай тұрған, ошол жерге барсаңар ошол жерден елі угат деп силер жөнүндө өзгөлөргө мыкты мактоо жеткире турган коом болуп жөнөтүп койгула буларды макулбу амин ла илаха иллаллааллахым мына ушул жамаатка иштерине ийгилик бер ден соолуктарын чын кыл өмүрлөрүн узун кыл ыйман ихластарын терең кыл ибадаттарын кемчиликсиз кабыл кыл Айтқан сөздөрүбүздү эмдүү демдүү кыл айткан сөздөрүбүздү жугумдуу кыл уккандарыбызга аллахым амал кылып жашаш насип эткин уккандарыбыз укпагандарга жеткире турган кылгын мынаал тестиер жаш балдарыбызды аллахым келечегин кең кылгын аалим кылгын хафиз кылгын Мұхадис кылгын такыба кылгын аллахым алдыларына қойған жақшы ой мақсаттарын жүзөгө ашырғын. мына ол эң мықты өзіңе жаққан көрүнүктүү жамаат менен өзүңдүн эң мыкты үйүң болған мечитте бизди аманат жыйнаганыңдай кылып эми кыяматта фирдаус жаннатында пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассаллам түбөлік түбөлүк жыйнагын я раббий биздин бүгүнкү жерге чогулушубузга себепчи болгон альберт ата энесин бир туугандары менен Аллахым бұларындағы өмірлерін ұзын қыл. Ақыретін абат қыл Аллахым. Келечегін ген қылғын. Бірахмет екен. Я архам Аллахым.